Салам, туугандар, эсен аман жүрөсүңөрбү? Энтигип, өлбө, жаным, өлбө деп, тиякты карап бир таң калып, биякты карап экинчи таң калып дегендей. Ой, соо жүрсөңөр эле болду, менин алтындарым. Жашоо деген ушу экен, баардык нерсеге бирдей жетише албайт турбайсыңбы? Жуурканды өйдө тартсаң бутуң ачылып, ылдый тартсаң бетиң ачылып эле, кээ бир жумуштарга кол тийбей, көр оокаттын айынан, эй, кайран бир кыялдар көмүлүп көмүлүп эле кетип атат го, чиркин. Айтайын дегеним, көптөн бери силер менен жүз көрүшпөй, баягы майда чүйдө иштердин айынан, ой, кол тийбей, саламдашпай да кеттик. Азыр чыгып алып, эмнени сүйлөөрдү билбей, ой, тилден да калган окшойм, чиркин. Ой, коп эмне болдуң деп переживать этип жазып койгонуңар бар араңарда. Анен коптун контенти өлдү, чыгармачылыгы түгөндү деп отписка болуп тетир карап кеткениңер бар араңарда. Аныңарга рахмат дегендей. А мен болсо мына минтип биринчи чабыкты чаап коюп, ой, күндүн ачыгында жанталашып, малга тоют даярдап алалы деп чөп сапырып жүргөн кез, өзүңөр байкагандай. А силерчи, силер күндүн ысыгында майлар эрип, бышылдап жүрөсүңөр анан. Такым колтук кара терге түшүп дегендей. Ой, кагылайын, калың журт, сурайын дегеним бир нерсе. Ой, эмне жаңылык анан? Зинки, зинки.